Урматтуу телекөрүүчүлөр, Кудайым бардыңарды жалгазын. Кудайдын тынчтыгы жана анын кубанычы силер менен боло берсин демекчимин мен. Мурас программасына кош келиңиздер. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өткөндө биз ошол көрсөтүүбүздө бир жакшы сөзүбүздү баштадык эле, кыргыздын Кудай ким деген. Мына ошону улантып атабыз. Биздин көрсөтүүбүздө студиябызда Садык Дордоевич Өмүрзаков жана Тыналиев Айтбек Табылдиевич. Булар өткөндө биздин көрсөтүүбүздө ушул сөздү башташкан. Бүгүн кайрадан биз улантабыз. Саламатсыздарбы? Кудайым силерди жалгазын. Өткөндөгү сөзүбүздү биз кайрадан улантсак, сиз ушул макал лакап Кыргыздын аразында ушул жашап келатат жана ошол аркылуу биз Кудайдын биздин арабызда бар экенин, ыйсага чейин бар экенин айткансыз. Бүгүнкү күндө дагы биздин ушул кыргыз элибиздин оозунда ушул ооз эки тарых катары биз колдонуп келатабыз. Ушул жөнүндө айтып атат элеңиз. Ушул сөздү сиз кайра улантсаңыз, мен ушул сөздү сизге берсем. Мен бала кезде, жашыраак кездечи, ушул кыргыз элинде сакталып келген кээ бир лакаптарга абдан капа болгом. Өзгөчө азырда жүрөгүмдө кийин тоо кылып Кудайга келгенден кийин ушул текеберчилик үчүн, ушул Кудайдын сөзүнө акарат келтиргеним үчүн мен Кудайдан биринчи жолу кечирим сурадым. Себеби атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер деген макал бар болчу да. Ушуну угуп алып туруп, мен аябай капа болгом. О кандайчы бу? Атамды өлтүрүп атса, анан мен энемди ошол душманга алып берем. Мен чоңойгондой муну өлтүрүшүм керек деп. Өч алышым керек. Өч алышым керек деп. Көрсө Кудай сен кечир дептир да. Анан кийин Иса айтып атпайбы? Эгерде сен кечирсең, Кудай да кечирет деп. Сен ошол кек менен, сен ошол өч алуу максатында жашасаң, Кудайдын тынчтыгы эмне экенин, Кудайдын сага берген сүйүүсү эмне экенин, кубанычы эмне экенин билбей каласың. Кудайдан четтеп кетесиң. Сен шайтандын туткуну болуп жашайсың деген сөз экен да көрсө. Мына ушулардын бардыгы биздин ата-бабаларыбызга Кудай берген мурас экен да. Кыргыз эли мына ушуну колдонуп келген да. Дагы бир нерсе бар. Алдыңа аш койсо атаңдын күнүн кеч деген. Алдыңа аш койсо атаңдын күнүн кеч дейт. Себеби кечирим, бу дагы кечирим сурап кел дейт да. Кечирим сурап келгенден кийин аны кечир дейт. Анан дагы ушу мен мектепке бара элек кезде болсо керек. Биздин айылыбызда бир киши бар эле, жигит бар эле. Анан ошол айылда бир акылдуу, эстүү бир кишиге тил тийгизген экен да. Анан кийин ошол сакалдуу кишиге орой сүйлөп койду. Бу кантер экен деген бир мындай болгон бир сөз болгон ошол убактачы. Анан аты жоголуп, малы жоголуп, ушундай боло баштаганда ошо аксакал кишидей болгон бирөө, ал бекер киши эмес, ал Кудай деген аксакал киши. Сен эмес, биз айылыбыз менен бүт уруубуз менен сыйлайбыз. Ал ушу башынан ушу Кудай батасын берген киши. Сен ошол Кудай батасын берген кишиге акарат келтирдиң. Сен кишиге эмес, Кудайга акарат келтирдиң. Алдына түш, бар туруп кечирим сура дегенде, ошондо малын алып келгенби, иши чепкен алып келгенби, анда курум мойнуна салып деп койчу. Анан ошентип кечирим сурап келиптир дейт. Анан кийин уксам, ошол кайра баягы ажыраган нерселердин бардыгын кайра Кудай кайра берип, турмушу оңолуп, балалуу да болбой жүргөн экен, кийин балалуу болуп өткен экен да. Анан ошол жигит да кийин убакыт өтөт да. Анан орто жашаганга чейин ошол өзүнүн кылган жанагыдай болгон жаман ишин ушул силер андайга барбагыла. Бул ата-бабабыздан келген салт экен.
мен көпкөнчүлүк менен, зөөкүрлүк менен бозолого ичип алып, бозун ичип алып туруп, ушинтип туруп абама тил тийгизгем. Ошондо мени Кудай жазалаган. Эми силер андай кылбагыла деп, ошол өмүр өткүчө мындан дагы башка нерселерди айтып өткөн деп кийин мен ушул уктум ошону. Мындай мисалдар элдин бардыгында, элдин арасында, биздин кыргыз элибиздин арасында бар. Ушул бардыгы, демек мунун бардыгы тең. Эгерде кыргыздар Кудайды билбесе, бул мурастарды сактабайт болчу да. Анан дагы бир нерсе бар. Бүлүнгөндө бүлдүргө алба дейт. Бүлдүргү деген жана камчынын мындай болгон, тиги кол кылып жүргөн, кичинекей болгон кайышы да. Бүлдүргү деп коет. Анан бир кырсык болуп, же бирдеке болуп туруп, ушу бүлүнүп атса, мага бирдеке карыз эле деп, андай мындай деп, бирөө болсо козусун жетелеп кетейин деп, бирөө болсо баканын алып кетейин деген ар кандай абалдар болот да. А бирок ошондой убакта кыргыздар жанагы бүлүнгөндөн бүлдүргө алба дегени, ошондой убакта тескерисинче ошого боорукердик кылып, алмак түгүл, кайра кош берип жүргөн эл. Кокуй ушунда башына ушундай түшүптүр. Бул кайдан болду экен? Эмне болду экен бул? Бу каргыш кайдан келди болду экен? Биздин элде мындай жок эле. Мунун таекеси ким? Тайлары ким? Кайдан болду экен бул? Бул бир жерден тукум кууп келген нерсе болсо экен деген бир сөздөрдү айтканын уккам. Ушундайларды ушул Кудай акылмандык берип жүрүптүр да. Ошентип жүрүп, тигиндей болгон экен, бу мындай болгон экен. Ошол жактан тамыры тетекте турбайбы? Ошол жактан келген турбайбы деп кадимкидей кыргыздар тоо кылып туруп, кечирим сурап, кадимкидей. Анан ошо бүлүнүп калса, бирөөнө карыз болуп калса, же даже кунга жыгылып калса, бирөөнү өлтүрүп алсачы, анда кун төлөш керек болуп калган. Ошол уруулар кадимкидей көтөрүп алып, ошол өзүнүн уруулашына, өзүнүн бир тууган болбосо даже уруудагылар ошону куткарып, Кудайдан кечирим сураган мурас азыркы биздин күнгө чейин да келип жетти да. Мен муну өзүм күбө болбосом дагы, кун төлөгөн күбө болгон жерим жок мындечи. А бирок жанагыдай кечирим сураганды, улууларга шек келтирбе дегенди ушу көрүп, ошолор менен аралашып жүрдүм да. Көрсө, бул жанагы Кудайдын 10 парызы бар го. Ошондогу 10 парызды бүт сактап жүргөн эл экенбиз да. Мына кыргызда айтат, Кудай бирөө гана, бир гана Кудай бар деп. Жерге сууга табынба, Кудай асманда, көктө деп коюшкан. Бул экинчи парыз экен да. Кудай сенин эмне тең түшүңбү? Кудай деп эле айтасың. Кудайды же бирдеке сурабайсыңбы, же ыраазычылык келтирбейсиңби деп. Анан кой, бүгүн эс ала турган күн. Кудай ааламды 6 күндө жараткан. 7-нчи күндө болсо адамга эс алгыла деп берген деп. Адамдарга эс алсын деп берген деп. Ошондой айткандар бар. Мына ушул бу 4 парыз, бу Кудай менен болгон мамиле. Ал эми калган 6 парыз болсо адамдардын ортосундагы мамиле. Бактылуу болом десең, таалайлуу болом десең, өмүрлүү болом десең, ата-энең урматта дейт. Менин билишимче, азыр мына Кыргызстанда жашаган элдердин ичинен ушу ата-энеңди урматта дегенди сактап келген ушу кыргыздар деп ойлойм да мен. Биз азыр муун өзгөрүп атат го. Цивилизация деген болуп атат дейт. Бул баягы СССРдын убагында Кудайсыз жашаган убакта балким бул урматтоо, ата-энени урматтоо мурункудай деңгээлден ылдый түшүп кетсе керек. Сиз деле байкалып атабыз, байкалып атат ошонун баардыгы тең. Бирок бизге чейин ата-энеңди гана эмес, сенден улуу кишини мен бала кезде билем. Тентек кылып аткан, бир жолу тентек кылып атам да. Бир жерде. Атчан киши кетип баратат. Анан, бала бери кел" деди. Анан бардым. Барсам, "Ким баласысың?" деди. "Баланчанын баласымын." "Сен эмне үчүн мындай тентек кылып атасың?" "Я. Атаң деле жакшы киши эле, сен кайдан чыккан эмесиң?" деди. Анан анда кечирим суроо деген жок, шылкыйып мынтип турам. Анан айтты, "Баланча чоң атам, мен баландай тентек кылып атсам, баланча чоң атам мага урушту. Атаңа ушуну айтып бар" деди. "Айтпасаң мен сураймын" деди деп.
үйгө келдим. Айтпайын дейм, бая кишиден корком. Айтайын дейм, өзүмдүн атаман корком. Күңк мөңк деп ушу жүрдүм. Эмне болуп атасың, балам, эмне болду? Десем, ата, ушундай кылса, баланча деген киши мени көрүп, анан атаңа айт деген, айтайын деп сенден коркуп атам, айтпайын деп тиги кишиден коркуп атам дедим. Балам, көрбөйт деп уур кылба, укпайт деп ушуга айтпа деген сөз бар. Мындан кийин сен андай кылбай жүр. Сен мени уят кылып атпайсыңбы? Мени уят кылып атасың, сен азыр кичинекейсиң. Баланчанын баласы ушундай дебейт, ушундай экен дейт. Эси жок чыгып калыптыр дебейби? Азыр сен ушинтип тентек кылсаң чоңойгон сайын бул тентектигиң көбөйө берет го. Кой андай кылбай жүр, алдыңа кетейин деп кучактап алып бетимен өп, ошенткен да. Мен азыр сабайбы, эмне кылат деп туруп ушунчалык коркуп баргам. Бирок жанагынтип жакшынакай кабыл алып, анан жанагынтип тиги мени эркелетип туруп кое бергенде, ошондо бир сүйүнгөнүм ай, ошондо бир жыргаганым ай. Эгерде сабаса, балким мындай ошол ашкерени мындай кабыл албайт элем. Бизден мурунку муундарда мындан дагы зааттуулук, мындан дагы улууну сыйлоо көбүрөөк болгон да ошондочу. Анан дагы бир нерсе. Ошол мен ушу 5те экем, 6та экем, ушу мындай кичинекей айылда бир дөң боло турган эле. Ошол жерге аксакалдар чогула турган эле. Анан мен өзүм эрке бала болчумун да. Анан ушу эрте күз болуш керек. Кечке маал суук болот да. Ал убакта аксакалдар тоң кийип жүрүшөт, кичик кийип жүрүшөт. Биз болсо жанагайлак, биз болсо баягы жеңил кийген жан. Аны ошого барсаң сөзсүз атаң баягы ичигин орой коет да. Бир жыргап, жылынып алып туруп, анан үйдөгөдөй чымылдап кетип каласың. Анан ошо атама барып туруп, ошо ичигине кирип отурсам, тети жактан бир атчан киши жигит өттү. Жакыныраак чаап өтүп кетти. Ошондо бир аксакал айтты, тетигине бур деди. Бирөөнү барып буруп келди. Ошондо айтты, сен кимсиң өзү, ким баласың? Баланчамын, төлөнчөмүн деп атат. Адеби жок. Сен атаң деле мындай эле. Сен таякеңди, таятаң деле билчүрөм. Бул жерде ким отурат? Эмне үчүн чаңдатып атчан десиң? Тети жактан эмне үчүн айланып өтпөйсүң? Дегенде ошо жигит аттан түшө калып, чөгөлөп туруп, кадимкидей кечирим сурадым, мындай шашып бараттым эле, бул кыска жол экен, силерди байкабай калыптырмын. Ушунча топ адамды байкабай калгандай, сен де көзүңдү чөнтөңгө салып алдың. Бул сага сабак болсун. Дегенде ошондо ошол жигит ушунчалык эми сынды да. Бул ашкерелөө деген ошо аксакалдардын алдында ошондой зат кылууну унутуп койгондугу үчүн ошол жерден аябай ашкереленип, бурулуп кетпей, ошондо арты менен кетип, анан тигиндей атын жетелеп барып, тети жакка барып туруп минип алып анан кетип калды. Ушул азыр дагы менин көз алдымда туруп атат. Ушунун баары эле улууну узаттоо деген, улууну сыйлоо деген, ошол Кудайдын бизге берген мына бир ыйык китеп аркылуу, сөз аркылуу бизге Кудай берген, кыргыз элине берген бул чоң мурас экен го. Же болбосо азыр билбейм. Азыр мен бирөөнү мына аксакал болуп калдым өзүм. Чоң ата болуп жүрөм өзүм. Азыр мен бирөөнүн баласы тентек кылып атса, балам бергелчи, ким баласысың десе, какое твое дело, сенин эмне ишиң бар деп айтыш да мүмкүн да. Ал азыр турат, азыр башкача заман болуп атат. Демек биз мына мен деле өзүмдү күнөөлүүмүн деп эсептейм. Балдарымды мен ушунун баардыгын тек балдарыма айтып, ушу момуна болгон мурас бар болчу деп мен деле ушуну тарбиялаган жокмун. Кудайга келгенден кийин анан мына азыр эске түшүп, мына эмне болгон мурас бар экен деп, мына ошол Кудай берген мурастын ушунчалык маанилүү экендигин, ошол мурас ооздон чыккан сөз болуп, ушул дегенде аң сезимге кирип, анан жүрөккө түшүп, анан ошону сактоо керек экендигин мен тогулуп Кудайга келгенден кийин эле билип атпаймынбы муну дагы. Бул кылымдан кылымга элибиздин арасында жашап келген мурас.
ушул да азыр айтып атсаңыз ушул макал лакап боюнча эзиме түшүп атат. Таш менен урганды аш менен ур деген сөзүбүз бар. Бул Ыйсанын айткан сөзү да. ооба Сен душманыңды сүй. Эгерде сага душманың жаманчылык кылса, сен аны сага жакшылык кыл. Сага ага батаңды бер. Анан жанагы сиз мурунда айтып кеттиңиз, атаңды өлтүргөнгө энеңди бер деп. Бул кечиримдин эң бир ушундай бир жогорку, эң бир кымбат нерсеси. Бул элдин арасында сөз, тарых, ушундай бир үрп адат катары жашап келген нерсе экен да. Ушунун баардыгы биздин элибиздин жүрөгүндө, элибиздин канында, элибиздин оозунда жүрүп, кылымдан кылымга, ооздон оозго өтүп келген сөздөр экен. Бул бир гана ыйык сөздөн гана ушул нерсени таба алабыз. Ушул маанилерди таба алабыз. анан дагы бир нерсе, ушул эгерде туугандардын арасында болобу же уруулардын арасында болобу кандайдыр бир чатак болуп же бирдеке болуп ушул араздашып катышпай ошентип калган убакта сөзсүз Кудай иштепти да алар менен. Анан аларды жакындатуу максатында жашырактар болсо дос болчу экен. А дос деген сөз дагы мына ыйык китепте. Кудай Ыбырайымды досум деп атаган. Дос деген сөз мына ошол жерде башталып атпайбы? Дос деген сөз. Ушунчалык дос деген сөздүн маанисин мен мурун билчү эмес экем да. Дос деп, тааныбаган кишини эй дос деп кайрылып айткан күн убактар болду. Бул өзгөчө Советтер Союзунун убагында кийин көрүнгөн эле дос болуп кетти. Эй дос деп тааныбайсың. Мурун болсо эй жигит, улуу болсо байке, аба, кичи болсо иним деп кайрылышчу эле мен бала кездечи. Анан ушу 70-жылдан жылдан кийин эле дос 80-жылдан эй дос болуп кетти. Ушул нерсе калып калды. Ушу 55-56 жылдары тиги балыкчыга атам менен келдим. Анан ошол жерде бир жашылча пашылча сатып аткан бир орус аял бар экен. Бир аксакал киши келип туруп, сестра деп туруп анан чолок тил менен ушу бирдекени сурап атат да. А тиги аял урушуп койду. Какая твоя сестра деп. Анан мен дагы ичимен ойлонайм, орус кайдан бул карындаш болмок эле ушуга. Деген бир ушундай болгон бир мындай бир баламын да, бала болсом дагы туура эмес мамиледе туура эмес кабыл алгам да. Анан кийин мына бир Кудайдын сөзүн билгенден кийин сен ким гана болбогун, улутуңа карабай, Кудай сени жаратканда баарыбызды бир адамдан жараткандан кийин, бир атадан, бир энеден жараткандан кийин баарыңар тең бир туугансыңар деген сөздү ошо өзгөчө Иса бир рухта жүрөс болуп атасыңар деп. Силерди бир рух бириктирип атат деп. Силер жогорудан кайрадан төрөлдүңөр деген сөздү билгенден кийин деп азыр ойлоп атам да. Демек ошол биздин ата бабаларга дагы ушул сөз келип жеткен да. Жок болбосо ал сөздү кайдан тапты? Карындашым деп айтайын дейт, тиги түшүнбөйт. Ошондуктан билген тили менен, чолок тили менен сестра деп атпайбы? Ушунун баары эле ушу тетектен келген нерсе. Ушул Кудайдын жолу менен жашап жүргөн кыргыз элинен келген нерсе. Анан дагы жана 10 парыз тууралуу жана бир аз айттык го. Бирөөнүн көсөсүн алба дейт. Чычаласына тийбе дейт. Башканы кой, көсөсүн алба дейт. Чычаласына тийбе. Кылына кара санаба дейт. Кыл деген эмне? Бир тал кыл да, бир тал нерседе. Ошону да алба деген экен да. Уурдаба деген Кудайдын парызы да. Туурабы? Кудайдын парызы. Кара санаба дейт. Кара санаба дейт. Ойноштук кылба деген сөз да. Калп айтат деген эмне тамтык бул? Окуй.
ушу туура эмес айтып келиптир го. Жаманатты кылып. Мына мен эми бул дүйнөдө ушул элдин жүзүн кантип карайм я? Мен аны андай айтпасам дагы ушинтип айтты деп баланча айтып барыптыр дейт. Бул эмне деген шумдук я? Бул биздин тукумда болгон нерсе эмес эле го. Бетиме көө жаап салды да. Мен бул көөдөн эми кантип кутулам? Тигини алып туруп барып беттешпесем болбойт. Муну ушундай боюнча таштап салган болбойт. Муну унуткарууга болбойт. Мунун тамырын кыйыш керек деген сөздөр болгон да. Мына ушул 10 парыз дегенде Кудай ушул кыргыздарга бербесе, кыргыздар муну билбесе, мунун бардыгы тең кайдан келди? Ушунун баары менен жашап келген эл да. Мен ушул 10 парызды дагы ушул талдаап отурган убакта ушул өзгөчө мен бала кезим ушу 50-жылдын башталышында өтүп калды да. Согуш жагынан бүткөн, эл аябай жакыр. Анан ушунда нанды деле мындай тоё жеген заман боло элек. Көпчүлүк убакта талкан салып чай иччүбүз, кумшекер кант дегенди билчү эмеспиз. Жайында бут кийим деген жок. Жылаңгайлак жүрчүбүз. Мен балдарыма ушуну айтсам, карап отуруп ишенчү эмес. Себеби азыр заман өзгөрдү да. Ошондой болсо дагы кыргыз элине Кудайым ушунчалык кенен жүрөк берип коюптур. Себеби Кудайдын сөзү жүрөгүндө жашаса, Кудай деп жүргөн эл болсо, анан ошол Кудайдын руху жашаган элде жүрөк кенен болот турбайбы? Кыргыздар эч убакта бир жака чыкканда азык көтөрүп чыкчу эмес экен. Кай жерге келсе де, үйдө киши барбы деп түн ичинде келсе дагы, бар дейт. Кудай конок элемсе, түш деп, түшүңүз деп. Барып тамагын берип, төшөгүн салып берип, жаңгыз козусу аны союп берип, деп сыйлап анда кылып, анан эмне жок издеп жүрөсүң, эмне кылып жүрөсүң, тигинде мындай деп, анан жол жобосун айтып, андай болсо тияка бар. Баланчадан салам айт. Мен тигинде жактан таякам бар, же болбосо кудам бар деп туруп жолго мындай узатып койгон. Мына ушул сөзүңүздү азыр мен кичине бөлгүм келет, анткени 1,5 ай мурун мен досторум менен Таластын чоң жайлоону бардым. Ал жерде боз үй. Анан ошол жерде биз кеч болуп калды, саат бир түнкү 11 болуп калды, чырак менен отурабыз сүйлөшүп. Бир 5-6 адам менен. Анан ошол боз үйдүн ээси өстөр чабан, көп жылдан бери чабан. 20 жылдан ашып калды го дейм, чабан болгон. Анан эшиктен түпүр деген үн чыгып калды. Анан айтты, ай бала карачы, ким келди деп. Анан кичинекей баласы ата сизди чакырып атат деп келди. Анан атасы чыгып учурашып кийин тааныбаган киши. Ой, мен ушул жерде ал дагы суудан өтүп баратып, атым кулап кетип суу болуп калдым деди. Кел деп келип, кийимин которуп, өзүнүн жемпирин берип, анан чай которуп, анан сүйлөшүп, каяктан келдиң, каяктан не жүрөсүң биякта, кандай иштер менен жүрөсүң болуп отуруп, анан кийин аягында таанышты. Атың ким? Элиң ким деп. Анан айттым, бүгүн азыр 7 түндө каяка бармак элең. Эми сен бүгүн азыр бул боз үйдүн тетиги бурчуна жатып кал. Анан эртең менен жолуңа чык. Азыр айтып аткан сөзүңүз бул кыргыз элинин ичиндеги сакталып калган нерсе. Бул меймандостук. Кудай берген мүнөз да. Бул Кудайдан алган нерсе. Айтуу, сен дагы ушул макал лакап жөнүндө дагы ой бөлүшүп кетсең. Макал лакап боюнча болгондо ушуну баштаардан мурун биздин улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов жана Теңири Манас Ашым Жакыпбековдун Теңири Манас деген китебинде алгачкы бетте мындай жазып кетиптир. Адамзат дейт, сөздү урматтап аздектеп келген дейт да. А кыргыздар болсо сөздү баягы мындай өнөр кызыл тил деп макалдатыптыр дейт да, өнөр кызыл тил деп. Библияга ишенгендер дейт.
А дегенде сөз болгон дейт да. Анан ушул жерден экөөнү карасаң, өнөр алды кызыл тил деген сөз менен, кыргыз сөзү менен. Бул Инжилдеги А дегенде эң башында сөз болгон. А дегенде сөз болгон сөз экөө дейт. Бири-бирин толуктап турат дейт. Бири-бирин толуктап турат. Анан бул чечилгис табышмак, анан купуя сыр дейт да. Чыңгыз Айтматов атабыз ушинтип жазыптыр да. Анан чын эле карасак, биздин макалдарыбызды, лакаптарыбызды бул Библияга, Инжилге, ушу Машайык сөздөрүндө аябай окшош да, салыштырсаң болот. Мисалы эле, эң эле окшошун айтайынчы. Инжилде айтат Машайык, өз көзүңдөгү дөңгөчтү көрбөй, бирөөнүн көзүндөгү кыпынды көрөсүң. Кыпынды көрөсүң дейт. А кыргыздар муну минтип айтат. Өз башыңдагы төөнү көрбөй, бирөөнүн башындагы чөптү көрөсүң дейт. Каза көз менен эле баш алмашылган, атак маанилери бүт баары окшош. Азыр эле байке айтып кетпеди. Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер. Таш ырытканга ашыргыт. Эми ушул нерсени мына Кудайдын сөзү менен эле окуп берейинчи. Баягы Инжилдеги тоодогу насаат, Иса Машайыктын тоодогу насаат. Биякта мындай дейт. Душманды сүйүү менен жеңүү дейт. Силерге көзгө көз, тишке тиш деп айтылганын уккансыңар. Мен болсо силерге мындай деп айтамын. Жамандык кылган адам менен каршылашпа. Оң жагыңа чапкан адамга сол жагыңды тосуп бер. Сени менен соттошуп, көйнөгүңдү алгысы келген адамга сырт кийимиңди да бер. Могу жерден окшоштурса болот да. Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер. Көйнөгүңдү тартып алганга ич көйнөгүңдү бер деп. Карасың, мааниси. Сени өзү менен бир чакырым жол жүрүүгө мажбурлаган адам менен 2 чакырым жол жүр. Сураганга бер, карыз сураган адамга тескери караба. Жакыныңды сүй, душманыңды жек көр деп айтылганын уккансыңар. Ал эми мен силерге мындай демекчимин. Душманыңарды сүйгүлө. Силерди каргагандарга батаңарды бергиле. Силерди жек көргөндөргө жакшылык кылгыла. Силерди тарыткандар үчүн жана куугунтуктагандар үчүн сыйынгыла. Ошондо силер асмандагы атаңардын уулдары болосуңар. Анткени ал өз күнүн жаманга да, жакшыга да тийгизип, жамгырын адилеттүүгө да, адеске да жаадырат. Бул жерден карасак, азыркы кыргыздын ата бабабыздын сөзү атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер, таш ырытканга ашыргыт деген эле бул баягы бир сөз менен айтканда кыргыздар ата бабаларыбыз ушунчалык улуу эле экен, чын эле. Бул Библиянын эски осуятын салтка айлантып алыптыр да. А жаңы осуятын бул Машаяктын сөзүн макал лакапка айлантып алыптыр. Эми азыркы окуганды эки эле сөз менен эле айтыптыр кыргыздар. Атаңды өлтүргөнгө энеңди алып бер, таш ырытканга ашыргыт. Мына. Ошол эле Кудайдын сөзүн эле өздөрүн макалдатып, кыскартып, анан ушул аркылуу эле тарбиялап элдерге ушундай күчтүү сөздөрдү карачы, эмне деген сөз. Азыр урматтуу телекөрүүчүлөргө кайрылгым келет. Биздин ушул экинчи көрсөтүүбүздүн аягына чыгып калдык. Эмки көрсөтүүдө биз Кудай буйруса ошол биздин элибиздеги келе жаткан салт санаа жөнүндө сүйлөшөбүз. Ошонун ичинде биздин элибиздин ичиндеги ушул салт санаанын ичинде Кудай кантип жашап келген. Кудайым силерге батасын берсин. Биз менен болуңуздар. Биз эмки көрсөткөнгө чейин силер менен коштошмокчубуз.